Rahman. Assalamu alaykum hatto jamaat. Hurmatli kesiptaşlar. Sizlerde şol nakay es alıp yani ideyaga bay bolup atabız anan. Bugün Batı Ürejenin tuğulgan günü eken. Bunday bizde biz de kutluktaybız. Anan jakşı bir şol paygambarıbızdын осуяты бар. Бири бириңерге белек бергиле сүйүүңөр артсын дейт. Анан Батыр Эрежеге ошол сизге белек аз да болсо көптөн көрүп коебуз деген ойдобуз. Өзү мен китеп бергенди жакшы көрөм. Китеп берген анан китеп алган. Анан сизге белек берейин деп атабыз. Бай мусулман деген китеп. Анан сизге белек. Батыр Эрежеге дагы бай. Анан мындай бир ошол жалпы анан мындай бир жайнамас. Бактыгүлчө, жайнамаз демеге, призге ал эми жанда китеп болсо сизге бонуска, олжатыбызга турат. Темир Баба Жанаттан. Анан эжеге жалпыңыздарга буйруса, төрт нерсе каалайм: өмүр көлү жаштып чак, өсөт гүлдөй жаркырап. Тилейбиз сизге төрт нерсе: ийман, өмүр, бакыт, бакыт. Көп жашаңыз. Олжакулуз. Темир Рамазан сөзүн тастыктап алдыңыздарда легендарный кыргыз эсинин ичинен биздин дүйнөлүк жаштардын сыйлыгынан алган алдыңызда Жапар Жабалдаевдин тукумунан калган биздин агабыз бар Талант мырзага ошого да сөз берип коеюн андай. Ал баке.